Жаш кезимден эле башталган бул музыка чөйрөсүнө кызыгуу. Айылда музыкант болуп, тойлорго барып. Азыркы убакта алдыга көптөгөн пландарыбыз бар. Буюрса, мен, мисалы, ырларды ырлардын алдында биринчи обоңуна, экинчи сөздөрүнө көңүл бурам. Менин ырларымда, репертуарымда көбүнчө эле бул лирический десем болот да, лирикалык кандай, мисалы, сүйүү. Мен 2017-жылы, буюрса, алда жакшы пландар бар. Бул шоу дүйнөсүнө, чыгармачылыкка, бул Кыргызстандын чыгармачылыгына жаңы варианттарды киргизип, эксклюзивный, Кыргызстандан боло элек нерселерди, мындай жаңы вариантта көп нерселерди киргизели деген пландарыбыз бар. Буюрса, жазгы маалда өзүмдүн шоу концертимди берейин деп, продюсерим экөөбүз алдыга жакшы жакшы пландарды коюп атабыз. Сүйүүгө көз карашым, мисалы, ата эне сүйүү, мекен сүйүү. Сүйүүнүн түрлөрү көп да өзү. Мен ошон үчүн, ошондуктан сүйүү темасына көп, репертуарымда көбүнчө сүйүү темасында. Силер үчүн «Сен ким элең» деген ырымды ырлап кетейин, кабыл кылыңыздар. Сезимге түшүк салган сен ким элең? Сагынтып, жүрөгүмдү эзип келген, суусатып махабаттын булагына, сүйдүрүп азаптарга, сүйдүрүп азаптарга салып кеткен сен ким элең? Сен ким элең, ким элең? Сүйдүрүп азаптарга, сүйдүрүп азаптарга салып кеткен.